Менен Алладын аруак тийген жардамын амандашып баштайын. Амансыңбы, калың журт? Ак таңдай кайра башталдың, анда эмесе баарың ук. Көрсөтүүдө бүгүнкү боло турган түзүмүн, анда жашың менен карың ук. Тең аскасың асман мелжиген даткалардын мекени. Айтулуң алай жеринен жакшылар келди бул төргө, анда жайнап ырдап той берели. Аксакалдын карачы атагын даңкын жалпыңа сайрап ырдап берели. Алла берген өнөрдү тандап ырдап берели. Бул өнөр деген, карачың, Алладан кыргызга берген белеги. Эй, карыя келди кашыма, кебин алып каларың, эртең тиер жалпыбызга кереги. Айтулуң алай жеринен болоттой болгон карыя, бүгүн акылың аккан дарыя. Жаныма келдиң атайы курсактагы болгонду те Манастан айтып берсем деп, жаш карысы көрсө деп. Аксакал аман, мына карачы, кашыбыздан кол турат. Буйруса, көлкүп жаткан өнөрдүн четинен чогуу көрөбүз. Анан ала тоолук калың журт, эзелтен хан Манастан бери жакка уланып келген улуу салт, ошонун уңгусун угуп көрөбүз. Ал эми жанымда бүгүн бул жакта кадимки ордолуң Оштун шаарында эчен шаңшып ырдаган, эргиген элдин жанында сайрап ырдап келатат салмактуу элдин баарына. Жыпардай болгон, карачы, кызыңар келди бул төргө, анда кезектешип буларга жакшылыктын жышаанын сайратып ырдап калалы, казынага салалы. Кан эмесе, бул жерде Болотова келиңиз. Сиздин Ала Тоонун койнунда өзгөчө бүгүн белгиңиз. Өзүңүздөн укканда, мына 90ду көздөй баратып, ак таңдайга келсем деп, баягы кылымдап элге айтылган Манастан баян куруп берсем деп, оозуңузда, карачы, көлкүгөн шекер сөздөрдү тандап келген экенсиз. Анда кезекти сизге берели. Кан эмесе, туугандар, карыянын кеби бар, жалпыбыз чогуу көрөлү. Ассалому алейкум рахматуллахи баракату. Алла Таала биринчи нурдан фариштелерди жаратты, экинчи оттон шайтанды жаратты, үчүнчү топурактан Адам атаны жаратам деп, аяк биякты караса, баары эле булганып калган. Шайтан булгап коюптур бул жерди деп, фариштелерге уже чарсы берди, бир кочуштан турпак бата тургандай, асмандан турпак алып келгиле деп. Анан фариштелер барып алып келди. Эми келип алды, келип калганда, каерге төгөбүз дегенде, мына жерге төккүлө деп, анан кийин узата төктүрүп, эки бет кылып төктүрүп, анан башы менен аягын жаптырып койду мындай, суу токтой турган кылып. Анан таза суу алып келгиле деди, булактын суусунан деди. Анан булактын суусунан алып келишип, анан куя берди, куя берди. Көлкүлдөп эметип калганда, эми токтоткула, эми мен эме кылайын деп, анан кетменди алып туруп, баягы ылай кылып чайып туруп, анан кийин адам кылып, анан сомдоп, адамдай кылып, анан кийин фариштелерге окугула деди. Эмнени окуйбуз десе, Ясинди деди. Канча десе, 40 деди. 40 деген 40 экен. 40 жолу кайтарып окугандан кийин баягы ылай Адам ата көзүн ачты. Оку деди, үндөбөдү. Оку деди, үндөбөдү. Үчүнчү оку дегенде, эмнени деди. Ла илаха иллаллах дегин деди. Ла илаха иллаллах деди. Мухаммад Расулаллах деди. Ла илаха иллаллах өзүңсүң, Мухаммед ким деди. Мухаммед акыркы пайгамбар, ошону өзүмө кошуп зикир кылдырып койдум деди. Анан ла илаха иллаллах Мухаммад Расулаллах деди. Анан башын көрсөттү. Башыңда эмнең бар деди. Салдам бар деди. Оозуңда эмнең бар деди, калмам бар деди. Көзүңдө эмнең бар деди, шамчырагым бар деди. Мурдуңда эмнең бар, ысык бар деди. Колуңда эмнең бар деди, кайыр сакабатың бар деди. Белиңде эмнең бар деди, күч кубатың бар деди. Тизеңде эмнең бар дегенде, адабың бар деди. Путуңда эмнең бар дегенде, пут дааратың бар деди. Ай, жакшы деп, ушуну унутпай айтып жүргүн деди. Эми мен эмени жаратам деди. Сени, Адам атаны, ошо силер сага дагы жупту кылып, нар жака онаны жаратам деди. Ол турпакта төгүп койгон нар жака калгандарын. Ону дагы эметип туруп, анан экөөнү тең жаратып, анан өзү эмеге, сегизинчи асманга бейишке чыгарып койду. Мынауну жебе деп бир эмени көрсөттү, ол даракта тукумдай эме экен да, жумурткадай бар экен. Анан башкасын жесең да, муну жебе деди. Анан баягы шайтандар: «Мынау жаман, сонун, силерге ушуну ыра көрбөптүр да, жаман ширин», — деп, оонеге асылып жүрүп, акыры оонеге жедирди. Анан кийин жедиргенден кийин, ширин турбайбы деп, анан айтты. Адам ата болбоду, о деди, бу деди, аяка басып кошо ээрчип жүрүп, анан акыры жедирип. Жедиргенден кийин эме чыгып кетти. Анан Алла келатат деп, ар жерине катып, анан барып, анан бу жерди бургап коюпсуңар деп, анан өбөнгө алып түшүп койду да. Анан өбөнгө түшкөндөн кийин: «Эми экөөң жупту болдуң, мен силерди жараттым, силер адамдарды жаратасыңар», — деди. Анан ошентип жүрүп, Адам ата менен Обонени, анан Обоненин боюна калып бир уул төрөдү, анын атын Касым деп коюшту. Касымы ушу 4-5 жашка чыкканда чарчап калды. Анан Обоне ыйлай берди, ыйлай берди. Адам ата: «Кой, Алла Таала өзү берди, өзү алат, өзү алды, ыйлаба», — деди. Болбой ыйлай берди. «Эми мен Алла Тааладан өмүрлүү бала сурайм, ыйлаба», — деди. Анан ыйлабай калды. Анан бир күнү эле Обоне ошо эртең менен күн тийгенде эшикке чыгып отурушат экен да. Отурса эле бир кара паранда эме палапаны келип, талга конуп калды. «Мага ушуну тутуп бере кой, мен ушуну жеп ийейин», — дейт. Анан: «Кой, муну эме, ушуну тутуп бер», — дейт. «Кандай тутам мен? Же эмем болбосо, жагым болбосо», — десе, анан: «Аракет кыл, Алла жиберди», — дейт. Анан баягы турмуш болуп, таш алып, анан эметип, пырпырап эметип калганда, бир койсо, тырп этип кулап түштү. Обоне жүгүрүп барып, аны ала коюп жеп ийейин дейт. «Токто», — десе, болбойт. Бисмиллахи рахмани деп калмаганда эле Обоненин колу ачыла түштү. Баягы эмени алып туруп, жүнүн жулуп, ичин алып, үйүнө кирип, от бар экен, отко кактап, алиги эмелерин тазалап туруп, анан: «Мына, эми жей бер», — деп, анан берет. Адалдап. Адалдап туруп берет, анан жейт. Анан эле бир ошо жеп отурганда эле бир аксакал киши келет. Ошол киши келип отурганда эле бир дагы бир чоң паранда келет, кузгун экен көрсө. Бул адеп эле ояк биякты издеп эметет да, анан: «Мунун палапанын көрдүңөрбү, баласын жоготуптур ушул», — дейт. Анан бир ушундай эме палапан келгенин, «Тутуп бер, Алла жиберди» дегенин, таш менен бир койсом, эметип кетти, анан жеп алды дейт. «А, онда бул кузгун деген болот, силердин балаңар 1000ге чыгат экен», — дейт. Анан да ошентип туруп эле дарак басат, эми тарап салсак окшойт десе, бир кыйлага чейин, анан караса эле жок, нары жак болсо алаканга салгандай көрүнүп турат, эч жок. Ошондо Алла Таала биринчи ошол эмени, Адам атаны жараткандан мурун эмени жараткан экен, алейхисалам, Кызыр алейхисаламды. Ишти бүтүрөсүң, эметип куулуп кетесиң деп, анан ошону жараткан. Анан кийин. Фариштелерди жараткан, Азрейти, Жабрейил. Баягы эметкенде, анан шайтан ыйлап туруп алат. Мени «Ла илаха иллалла» дегенде, шайтан жүзү капкара экен, анан нары жака учуп кетет. «Ла илаха иллалла» дегенде сен эме анабай коет да, мен айтпайм деп. Сажда кылгыла дейт. Сажда кылганда, баягы фариштелер сажда кылганда, шайтан сажда кылбай коет, бир бети капкара болуп калат. Экинчи сажда кылганда дагы сажда кылбай коет, эки бети капкара болуп, анан күзгү берет: «Карачы жүзүңү», — деп. Жүзүн караса, капкара. Анан ыйлап туруп алат да: «Мен кантип жашайм эми, ушу адамдын бир жерине кошуп кой», — деп. О дейт, болбойт, бу десе болбойт. Анан акыры адамдын канына кошот. Шайтанды адамдын канына кошуп койдум, мени да алдайт деп, анан фариштелерди жараткан экен. Анан ошодон Адам ата, Адам атадан анан Нух пайгамбар, Нухтан Япус, Япустан Шыгай, Шыгайдан Кыкыз, Кыкыздан Бурут, Буруттан Жакып, жети атасы. Жети ата. Анан Манас төрөлөт Жакыптан. Жакыптан Манас төрөлөт. Жок, эми ол төрөлө элек. Жакып болуп, анан ошол жерден Жакып эмеге атасы өлүп калат. Бурут өлгөндө, ага чейин Бурут дагы бир аял ала, Жакып 5-6 чыккыча төрөбөй калгандан кийин, бир дагы бир аял алып, ал аялынан бир уул төрөп, анын атын Жакут коет. Экинчи төрөгөндө эгиз төрөйт, Асан Үсөн коет. Анан Асан Үсөн ошол эметип жүрүшүп, анан олар чоңойгондон кийин Жакыпты четтетип эле энеси экөө үйүнөн кууп чыгат кышындасы. Анан ол баягы кошо жүргөн бакай кошойлорго барып, анан: «Бизди кууп чыкты энем экөөбүздү, эми каяка барып жашайбыз кышындасы?» — деп эметкенде, анан олар барып: «Мына жерде бир жалгыз кемпир бар, ошого баралычы», — деп. Анан барса, «Майли, жашай беребиз», — деп, анан үчөө жашап калат. Ошол жерден анан Жакып үйлөшөт. Бакайдын бир досунун, тегирменчи досунун кызы бар экен, Чигирди деген, ону үйлөйт. Ол дагы ошентип жүрүп, анан эметкенде эле, анан Жакут Үсөндү Кытай элине жөнөтөт экен. Мана эме Жакып бизден барып бакай кошойлорго кошулуп кетти, жазда кытайларды кууп чыгабыз деп атат деп айтып барыптыр. Анан ол кытайлар айтыптыр: «Буруттун балдары шашылбасын, жазда биз кууп чыгабыз бакай кошоюн кошуп», — дейт экен. Анан ону айтпайт, баягы Үсөндүн барып келгенин, ылдый барып келгенин болголоп, эмне кап чыгат экен деп жүрүшсө, анан бир күнү ошол кап угулуп калат беркилерге: «Э, атаң көрү, сен эмес, бизди кошуп айткан турбайбы, эми бу жерге жашашка болбой калыптыр, Кытай козголсо, кыямат кайгы болот», — дейт эле деп. Анан гүл азык саз камдай башташат ошо 3 ай, 4 ай. Анан кашат башы карарганда, анан гүл азыкты алып алып, анан бакай кошой Жакып болуп, анан болгон малдарын айдап, анан бир ээн жер бардыр деп, анан айдап жөнөшөт. Нарак барганда 2 күн жатып калат, 3 күн жатып калат. Ошентип жүрүп 6 айга, 6 айда барды келдик ушул жерге деген экен. 6 ай ошодон калган экен. Адам атадан бери жака Алла Тааланын амири менен жаралып, баягы Адам ата Обо энеден, андан кийин уланып, адамзат уланып, ошол Жакып байдын жети атасыга чейин айттыңыз. Эми Манаска, бул жагына келебиз. Ага чейин мына бул жакта дагы биздин алайлык кызыбыз, Оштогу Рыспай Абдыкадыров атындагы филармониянын солисти Жыпарадан бир чыгарма угалы да, анан кийин сиз эми Манаска өтөсүз, кудай кааласа. Эркелей кармап колуңдан, эртең мен сага жолугам. Кантем эми айландың канаң, айландың гана жогунан. Айландың гана жогунан. Караны улам сатты, сагынып күткөн таң атты. Жүрөгүм туйлайт эстесем, кантем эми сен келе турган, сен келе турган тараптың. Сен келе турган тараптың. Эстесем колуң кармарым, от болуп күйөт жан жаным. Жылдызды жүрөм аралап, кантем эми жытыңды искебий, жытыңды искеп каралдым. Жытыңды искеп каралдым. Үмүтүм кантип үзөйүн, үзүлүп жаным бүтөйүн. Ден дароо кылбай кол булга, сен үчүн мен деңизден деңиз, деңизден деңиз сүзөйүн. Деңизден деңиз сүзөйүн, деңизден деңиз сүзөйүн. Ай, балли, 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 балли. Мына, кадырман телекөрөрмандар, сиздер «Ак таңдай» телекөрсөсүн көрүп жатасыздар. «Ак таңдай» телекөрсөсү бүгүн өзгөчө нукта болуп жатат. Себеби мына азыр эле биздин кыргыз журтчулугубузга таанымал Оштогу Ырысбай Абдыкадыров атындагы облустук филармониянын солисти, белгилүү ырчы кызыбыз Жыпара Белекова баягы сейрек ырдалган ырлардан ырдап олтурган болсо, ал эми биздин Айтылуу Алайдан кадырман улуу абабыз келип, Манасты кара сөз менен бизге те тарыхынан баштап, Адам ата Обо энеден бери жака Манастын жети атасы баарын айтып олтурат да, бүгүн бир өзгөчө болуп олтурат. Дагы бир ирет куш келипсиздер. Эми Болот аба, негизинен ушул жанагы бизде кыргыз журтчулугунда те Каба Шаба, андан мурда Саякбай, те Романдын ырчуулугунан башталып, бүт биздин музыкелер баардыгы ушул тоголок молдолор баштап Манасты айтып келишкен да, баардыгы баягы ыр түрүндө айтып келишкен. А сиз бүгүн эми жалпы журтубузга, кыргыз журтчулугунда баягы Манас эпосун көпчүлүгү ыр түрүндө айтып келген болсо, Ашым Жакыпбеков аны кара сөз түрүндө жазган, элге жеткирген. Сиз дагы бүгүн эми атайын ушул «Ак таңдайга» тарыхта бул жазылып калсын, мен кара сөз түрүндө элге ушу жеткирип айтып берейин деп келип отурасыз. Эми жана биз Манастын жети атасына келип токтолдук. Эми андан ары урлап кетсеңиз, Алтайга барышты булар. Алтайга баргандан кийин Чыгыр боюна болуп калат. Анан кийин ичи чоң болот. Баягы бир күнү абышка белим ооруп калыптыр деп эле саар менен эметкенде, ошол жердеги кампирлерге. Ушунун кыйналганын көрбөйүн деп, ошолорго тайындай коюп эле, анан жылкычыларына кетет. Жакып жылкычына кетет. Ошо жылкычыга жетип жетпей эле, эме, ак балта делбеңдеп эле, ошо бай эле бай кемпириң уул төрөдү. Сүйүнчү. Деп, сүйүнчү деп барат. Анан барганда эле ошол жылкычыларга барса, жылкычылар сүйүнчүлөйт: «Мына куда бейиңиз өзүндөй куда эркек кулун тууду», — дейт. Анан кийин ак балта барат: «Эми сен сүйүнчүлөп келдиң, сага мына ушу куда бээни сен ал», — дейт. «Баласын ошо азыркы төрөлгөн балама энчиледим», — дейт. Ошо ак кула ошол. Анан берки жылкычыларга: «Бир байлабас алгыла», — дейт. Экөө, үчөө. Анан «Бир байлабасты үйгө эле баргыла», — дейт. «Кудай өткөрөбүз», — деп. Анан келишет. Анан беркилер алып келип, анан ошо аксакалдар анан бир үйгө киришип, эми келгенде эле анан эмеге «Мына балаңы ал» деп, Жакыпка эмени, баласын бергенде, Жакыптын колу ушинте түшөт. 3 жашар баладай экен да. Онун аркасынан өл койбоду, 30дай деп. 3 жашар баладай экен. Бул кудай кааласа жакшы бала болот деп, анан ошентип, анан бир үйгө киришип, анан отурушат. Аксакалдар отурса, куркурсанган аксакал кишиге салам айтып кирет: «Келиң, келиң», — деп, анан отуруп калат. «Бул жерде эмне, уул төрөлдүбү?» Ушундай деп, анан ошентсе эле, анан «Ооба, уул төрөлдү. Атын койдуңарбы?» — дейт. «Жок, атын кое элекпиз». «Анда мен атын коюп берейин», — дейт. «Майли, коюп бериң», — дейт. Анан баланы алып келдирип, анан кыбылага баштан жаткырып, оң кулагына азан айтып, азандын дубасын окуп, сол кулагына такбир айтып: «Балаңардын аты Манас болсун, маны асманда», — дейт. «Бул шайтан аралабаса, кылыч өтпөйт, ок өтпөйт, кылыч кеспейт», — дейт. Ошентип, анан эшикке чыгып кетет. Бу дагы эшикке барып келет окшойт десе, жок. Караса эле, балдар издетет, баякты карайт. Кызыр алейхисалам келген. Кызыр алейхисалам койгон атын. Манастын атын. «Маны асманда», — деди. Бул кызыр эме, шайтан аралабаса, ок өтпөйт, кылыч кеспейт деген. Анан ок өтпөс болуп жүргөн. Ошодон анан бир 10 жашында, 10го 9унан баштап эле көз башы кызарып эле, урушарга жол таппай, урунарга тоо таппай эле эмете бергенде, көзүнөн жаш агып, энеси чигирдене чыйпыйы чыгып ооруп калды деп ойлойт. Анан бир күнү Бакай ата айтат: «Жок, бул баатыр болот, баатырлар ошентип эмете берет. Мунун урушарга тоо таппай калган, жол таппай калган турбайбы, урунарга тоо таппай. Эми биз кетсек болот экен, бизди багып алгыдай», — деп, анан Жакып кайтып, анан кийин Таласка келишет. Таласка көчүп келгенде, ошол келатканда эле баягы кыргыз, ар жерде кыргыздар ушу Манас келатат экен деп эле аттарын токуп минип, ушу кыйлаган жери 40 чороо болуп калат. Манас жеткиче. Манас ушул. Ар жерден топтолот экен демек, топтолуп эле. 40 чоросу. «Манас келатат экен, Манас деген баатыр келатат экен», — дешип кошула берет. Анан 40 чоро менен келатат экен деп, баягы ошон олар качып жөнөйт. Баягы биринчи жактырган эмес да. Ушактап койду да кытай. Эми бизди өлтүрөт экен деп. Анан кийин бир Россияга барып, анан азыркы Якутияга барганда, «Атың ким?» десе, «Жакут» дейт. Алар Жакут дей албай, анан «Якут, Якут» деп, анан орустардын Якут. Мен жакшы деген, я деген бир гана сөз билгенден болуп атабы бул жерде? Я деген мен деген, кут деген жакшы. Якут деп, анан алар эметип. Ошентип, анан баягы дагы бир эме болот. Анан буруттун жакы Асан деген, Асан Үсөн да. Ооба, Асан Үсөн. Асан Үсөндү энеси Асанды Үсөн деп, Үсөндү Асан деп. Анан Асанга ак калпак, Үсөнгө кара калпак кийгизет өзү жасап. Анан ошодон анан Үсөндөн тарагандар кара калпактар болуп калат. Кадимки кара калпактар. Анан Асандан тарагандар, Асандын Жапан деген баласы болгон экен. Ол да качып жөнөйт да, баары бир бизди эме өлтүрөт деп. Анан ол дагы бир орустарга барса, атың ким дейт, Жапан дейт. Анан Япон, Япон деп, ошо япондор ошол Асандын балдары. Асандын балдары, демек, Япониядагы япон туугандар бизге окшошуп кетет да түстөрү. Жүдө окшош да. Мына эми баягы тарыхый бир кандайдыр бир баалуулуктарга биз ушу сиздин сөзүңүздөн бир кандайдыр мына якут деген. Мен бир уламыштардан угуп жүрдүм эле, ошол жерде карыя жалгыз гана баягы санжыралар сурап келип, кайсы эл болосуңар десе, я, я, я деген, мен деген бир гана сөз. Анан кут деген жакшы, ошодон якуттар якут болуп калган деп. Аты Жакут да. Жакут. Эми жапон дегендер Жапондан, а? Жапондан. Жапондан таркалып. Жапондан таркагандар. Демек, баардыгы айланып келип кыргыз болуп калып атабы ошондо? Кыргыз болуп, кыргыз да баары. Баягы Абыке Көбөш, Алтарам каяктан чыгып атат эми? Ошолорбу жанагы экөөбү? Абыке Көбөш эменин, Жакыптын экинчи аялынан. Экинчи аялынан. Экинчи аялынан ошол Жакуттан анан Абыке Көбөш болуп атат. Ошол баягы Жакуттун балдары ал. Жакуттун балдары. Ошолор келип, анан кийин дагы Манаска неме болуп атат да аягында. Каршы болуп эметип атпайбы. Мына бүгүн «Ак таңдай» телекөрсөсүнүн коногу 90ду көздөй, бир кылым көздөй бараткан кадырман карыя Болотбек Бекмырзаев абабыз Алайдан атайын келип, ушул бүгүн Манасты кара сөз түрүндө жалпыңыздарга түшүндүрүп, төрөлгөндөн бери жака Адам атадан мына каза болгонго чейинки окуясын айтып берди. Ал эми биздин бул жакта коногубуз филармониянын солисти Жыпара Белекова болду. Ушуну менен «Ак таңдай» телекөрсөсү соңуна чыкты. Аман туруңуздар.